садыр жапаров кыргыз тажик арасындағы арасындагы кандуу көз жумгандарды эскерди президент садыр жапаров кыргыз тажик арасындағы арасындагы куралдуу кагылышууларда курман болгон жарандарды эскерүүгө байланыштуу кыргызстандыктарга кайрылуу жасады өлкө башчынын маалымат қызматы тараткан кайрылуунун тексти толук келтирилет урматтуу мекендештер кымбаттуу кыргызстандыктар өлкөбүз эки миң жыйырма биринчи жылдын апрель айында андан кийин эки миң жыйырма экинчи жылдын сентябрь айында соңку тарыхындагы оор сыноолорду башынан кечирди кыргыз тажик чекарасында эки ирет кайталанган каргашалуу окуяларды ар бир кыргызстандык жүрөгү сыздап терең кайгыруу менен кабыл алды айкөл манас атанын урпактарыбыз деген көкжал жоокерлерибиз менен эл ичинен чыккан эр азаматтарыбыз мамлекеттин бүтүндүгүн өлкөнүн эгемендигин сактап калуу үчүн болуп көрбөгөндөй эрдик көрсөтүштү тилекке каршы бул каргашалуу окуяларда токсон тогуз жараныбыз курман болуп орду толгус оор жоготууларга учурадык төрт жүз жетимиш жети жараныбыз ар кандай жаракат алып азыркы убакка чейин дарыланып келет эл уулдарынын мекен чегин көздүн карегиндей сактоодогу каармандыгы тууралуу ичендеген макала баяндар көркөм китептер жазылып даректүү фильмдер тартылып болуп өткөн окуяны келечек муундун көз алдына тасмадай тартып бере турган мезгилдер али алдыда алардын ата мекен үчүн кан жанын аябаган эрдиги мекенчилдиги муундан муунга даңазаланып элибиздин эсинде түбөлүккө сакталып калат жамы журтубуздун жалпы мамлекетибиздин тикесинен тик туруп жапа тырмак колдоо көрсөткөндүгүнүн натыйжасында эки миң жыйырма биринчи жылдын апрелинде өрттөлгөн турак үйлөр кайра курулуп толугу менен бүткөрүлүп пайдаланууга берилди кагылышууда курман болгон мекендештерибиздин үй бүлөсүнө да өз убагында үйлөр курулду кагылышуунун кесепеттерин жоюу максатында эки миң жыйырма экинчи жылдын он жетинчи сентябрында баткен жана ош облустарынын административдик аймактык бирдиктерин калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча биринчи кезектеги чаралар жөнүндө андан кийин эки миң жыйырма экинчи жылдын онунчу октябрында эки миң жыйырма экинчи жылдын он төртүнчү он жетинчи сентябрында баткен облусунда болгон куралдуу кагылышуунун кесепетинен жабыр тарткан баткен облусунун баткен районунун айрым калктуу конуштарын калыбына келтирүү боюнча кошумча чаралар жөнүндө жарлыктарым чыкты аларга ылайык жарандардын талкаланган турак жайларын калыбына келтирүүгө мамлекеттин бюджетинен 1 миллиард 385 миллион 670 миң сом бөліні берілді. Учурда талқаланған 418 үйдің 381-е бүткөрілді. Қалғандарын қалғына келдіру жатында құрлыш іштері үчіріп жатады. Мұнда сытқары жапа чеккен жарандардың насия беручі мекемелерге болған 31 миллион сомдық қарызы жойылып, 63 миллион сомдық насиялық келішімдердің шарттары женгілдетілді. каргашалуу окуяда эл жер үчүн курман болгондордун үй бүлөсүнө жабыр тарткан жарандарга мамлекет тарабынан компенсациялар төлөнүп берилди бул багытта даректүү жардам чаралар дагы улантылат ардактуу агайын туугандар биринчи жолку кагылышуудан кийин мамлекетибиз чыйралып чек ара коопсуздугун бекемдөө максатында кечиктирилгис чараларды кабыл алганын билесиздер өлкө тарыхында алгач ирет республикалык бюджеттен куралдуу күчтөрүбүзгө заманбап аскердик техника жана башка керектүү жабдыктар сатып алынды натыйжада экинчи жолку кагылышууда татыктуу жооп берилип мизик майтарылып көптөгөн курмандыктардын болушуна жол берилген жок чек ара коопсуздугун бекемдөө жоокерлерибизди зарыл болгон жабдыктар жана техника менен камсыздоо жумуштарын мындан ары да улантабыз бул иш чаралардын алкагында аскерлердин жана ички иштер кызматкерлеринин айрыкча баткен жергесинде кызмат өтөгөндөрдүн айлык маяналарын кескин түрдө көтөрүп бердик кадырлуу кыргыз калкым биз мындай окуялардын кайталанбашы эгемендүү өлкөбүздүн бүтүндүгү калкыбыздын бакубат жашоосу үчүн болгон мүмкүнчүлүгүбүздү жумшайбыз ата мекенибиздин асманы ар дайым ачык болуп жергебизде тынчтык өкүм сүрсүн Ескерте кетсек, туура 2 жыл мурун башталган чыгарадагы кандуу жаңжалда 37 2022-жылдын сентябрындагы кагылышууда 62 кыргызстандык көз жумган. Булак Спутник кеді.